Саламатсыздарбы! Бүгүнкү сабакта белгилүү инсандар тууралуу сүйлөшүүнү улантабыз. Капыскы өткөн чак тууралуу маалымат алабыз. Лексикалык минимум. Кол жазмасын алуу. Күзөтчү. Улуттук илимдер академиясы. Онтолог. Футуролог. Эколог. Маек куруу. Кеп кеңеш угуу. Грамматика. Капыскы өткөн чак. Капыскы өткөн чак чакчыл ып жана божомолдогуч дыр мүчөлөрүнүн этишке уланышы менен түзүлөт. Мисалы, оң форма: алыптыр, келиптир, көрүптүр. Терс форма: албаптыр, келбептир, көрбөптүр. Суроолуу форма: алыптырбы, келиптирби, көрүптүрбү. Капыскы өткөн чак төмөнкүдөй учурларда колдонулат. Сүйлөөчү өз көзү менен көрбөгөн, ал жөнүндө кийин кабардар болгон окуяны, кыймыл аракетти билгизүүдө. Мисалы, илгери өткөн заманда бир кемпир чал жашаптыр. Унут болгон окуянын, кыймыл аракеттин кайрадан эске түшкөндүгүн туюндурууда. Мисалы, бул окуяны мурун угуптурмун. Сүйлөөчү үчүн күтүүсүз, капыстан болгон кыймыл аракетти белгилөөдө. Мисалы, кирсем, бөлмөдө отуруптур. Көңүл буруңуздар. Мисалдар төмөнкү кырдаалдарды чагылдырып турат. Биздин топ жарышта ийгиликке жетишиптир. Кийин кабардар болуу. Алар кетип калышыптыр. Күтүүсүз, капыстан болгон кыймыл аракет. Теодор Герцен бул үйдө жашаптыр. Кийин кабардар болуу. Мен Чыңгыз Айтматовдон автограф алыптырмын. Кайрадан эске түшүрүү. Диалог. Биринчи кырдаал. Коноктор келип калышыптыр. Тосуп чыгалыбы? Кандайча? Алар саат 11де келет эле го. Азыр араң 10 болду. Билбейм, мага да күзөтчүлөр азыр кабар беришти. Экинчи кырдаал. Аида, карасаң, бул кишини билесиңби? Ооба, бул белгилүү окумуштуу Самат Кадыров го. Телефонуңа кайдан келип калыптыр? Айдар телефонумду сурап колдонду эле. Уулубуз физикага кызыгат эмеспи? Маалымат издептир да. Түшүнүктүү. Үчүнчү кырдаал. Жапар, мен академик Осмон Тогузаков менен маектештим. Ай, ошондойбу? Философ агайбы? Кайдан сүйлөштүң? Улуттук илимдер академиясына бир китеп издеп баргам. Иш бөлмөсүнүн эшиги ачык экен. Саламдашып кирип бардым. Ал агайдын көп эмгектерин окугам. Элибизде онтолог, футуролог, эколог катары таанылган эмеспи? Ооба, агайды биздин мекемеге келип, маек куруп берүүсүн өтүндүм. Макул болду. Анда жакшы экен, жакшы иш кылыптырсың. Урматтуу көрөрман, ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.